Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, Ылдам кабар каналынын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөрү, ассалому алейкум, туугандар. Бүгүн 23 январь 2022 жыл. Япошка баларына кезек келип калды. Бүгүн сиздерге Фит, Хит унаалары боюнча маалымат берейин, туугандар. Мен базардагы, бүгүнкү базардагы эң потолок, эң кымбат Фиттерди азыр биринчилерден көрсөтөм, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, анан комментарий жазыңыздар, мени сөкпөңүздөр. Лайктан басып коюңуздар, туугандар, а. Мен азыр көрсөтөйүн. Так, мына Фит, а. Бул азыр катализатор өзүндө экен, 2007, бирок 1.3. Анан 1.5 кылып жасалган. Салон полный 1.5 болгон, караңыздар. Баягы датчиктеринен бери аны эменде мынаны көрүп атасыздарбы? Скоростьтардан бери. Так, руль полный 1.5 кылып койгон, көрдүңүздөрбү? Датчиктерден бери. Мунун баасы 720 миң сом, туугандар. 720 миң сом. Анан дагы мына жерде бир Фитти көрсөтөйүн. Так. Фиттер тизилип эле турат, туугандар. Так. Мына Фит. Акбажадан келген, бирок Кыргызстан номеруна өткөн убагында. Таза Фит, Кыргызстандан мындай таза Фит таппайсыздар. Бирок баасы 750 миң сом. 2006, 1.5, полный комплектация, состояние идеал, хороший Фит деп коет. 73 менен 23 72 33. Мына ушундай, туугандар. Honda Fit унаасы 2006, 1.5. Номерлары 73 менен 23 72 33, байланыша бересиздер. Полный комплектация, тип-тройник, мына жайында. 700гө дейт, боло турганы 700 миң сомго дейт. Көрдүңүздөрбү? Анан мына жерде Honda Fit 2003 1.5 экен, бирок салондор 2004, 2005тикиндей кылып жасалганыптыр. Салондор мына ушундай ачык. Көрдүңүздөрбү мыналарды? Анан мынасын байкасаңыздар болот. Так. Мына ушундай көк көрүнү. Датчиктерден бери алмаштырып койду. Мына жерден чыгарып туруп алмаштырыптыр. Рестайлинг кылып койду, туугандар. 2005 деп минчире бересиздер да, же 2006 деп элечи. Бирок сонун. Баасы канча эле акалар бунун? 630 миң, э? Ылдам кабар. Ылдам кабар. Боло турганы канчага боло турганы? Мындай түшөсүздөрбү? Машина 2003 экен, бирок жүрөгү 1.5 болуп калыптыр, а? Өзү 1.5 дейт барабы. Жок, эмеси. Жылы 2005 болуп калыптыр, а? 2003 1.5. 2003. Ичи баягы эмелери, датчиктери алмаштырды да, кандай кылып рестайлинг кылып коюптур. Жакшы бу, а? Рулдар алмаштыр. Так. Мыналар ато жакшы машина. Кем болобу, таксыр? Байланышабыз да. Сүйлөшөбүз, э? Мына ушундай. Өтө сонун, туугандар, көрүп атасыздарбы? Анын алды Армения турат. 570 миң сом сурап атат мынага. 2003, бирок чыгарылган жылы 2006 экен. 75 менен телефон номерлары 76 76 76га чаласыздар. Анан мына жерде мына российский номердагы Фитти көрүңүздөр. 400 миң. Так, 2002, 1.3. 770 менен 57 57 02, туугандар. Так, салондор бир тартып коелу. Пробег канча эле, тууган, мунуку? 336 миң экен, а? Жакшы. Машина жайында экен бирок. Байланышабыз, муну дагы көрөбүз. Ишти улантабыз, туугандар. Сивик, Сивик. 600 000 сом. 2004, 15. 221 мен 10 00 00, туугандар. Саламдар. Мынау 2002 канча деп атты эле мынанын баасын? 390, а? 390 000 сом. Российский номерда. Темир. 705 менен 77 77 71, туугандар, 15 объем. Үлгүсүндөгү автоунаасынын ээси. Сураныч, автоунааңызды жолдун чекесинен алып коюңуз. Так. Мына жака өтөйлү. 2005, 13 экен мына бул. Honda Fit. Намаз окуусу болуп калганына байланыштуу 705 12 21 21. Намазкана Жапалак автоунаа базарынын кире беришинде оң капталда, экинчи этажда жайгашкан. Так. Баасы канча, баасы? Канча экен баасы? 590. 590, а? 590 000 сом, туугандар. Мына ушундай, туугандар. Мына жерде российский номерда Honda Fit турат, 2001 экен. 13 объем. 999 менен 00 76 11 экен. Так. Ассалому алейкум, ака. Баасы канча экен мунун? 384. 380 000 сом, а? 380 000 сом. 380 000 сом бул Fit. Көрө достор. Ушуларды да бир көрүңүздөрчү. Чиригем бар. Карап аласыздар. Honda Fit 2005, 13. Так. 2005, 13 бул. Баасы канча экен? А? Ачпай эле коелубу? Баасы канча? 550, а? 550 000 сом. 500 менен 65 00 77ге чаласыздар. 550 000 сом экен, туугандар. Фиттин баасы канча экен, акелер? 520. 520, 73 менен 00 22 14 2002 15 экен. 520 000 сом.